Мен баламды үйлөсөм, ошондойдон бир экини соем. إذا زوجت ابني أنا ذبحت مثل هذا اثنين. Машалла, машалла. ودعوت الناس يعني جميعا. Бир ошол бир жылкыны 150 кыргыз жейт. هذا حصان واحد هذا يأكل 150 شخص. Машалла, машалла. 300дөн 300 киши чакырган болсом, эки жылкы союш. إذا دعوت 300 شخص لازم أطبخ اثنين هذا حبتين. Бизде ар бир жылкынын санынын өзүнүн мындай бир мааниси бар. Кандай кишиге кандай жигиттер. والفرس كمان مثله غنم، يعني كل عضو له خاصية يقدم لشخص معين، وكل واحد كذا حبة دبة لا. Мындай чоң жылкынын кабыргасын экиге же үчкө бөлөт. هذا اللي هنا ايش اسمه هذا؟ ضلع. ضلع. ضلوع، ضلوع. يقسم الى ثلاث اقسام فيقدم لثلاث اشخاص. Ошол бир кабырга бир киши болуп саналат. هذا ضلع هذا واحد يعتبر يعني واحد نصيب للطائر. Биз кыргыз аттын үстүндө туулабыз, аттын үстүндө نحن өтөбүз. نولد فوق هذا الفرس ونموت فوقها. Мен баламды сүннөткө отургузсам дагы, сөзсүз ат жарыш, ат чабыш, улак тартыш. إذا كان في وليمة ختان للأولاد الصغار يكون هناك مسابقة الخيول. Атасы өтүп кеткен болсо, ошонун ашын берсе, бир 5 жылдан, 10 жылдан кийин сөзсүз ат чабыш. وفي الولائم دائما كلما يكون هناك مسابقات للخيل. أي شيء، أي مناسبة يكون مسابقات للخيل. Аттын үстүндө эркек жигиттер менен жигиттердин таймаша турган тогуз түр күрөшү бар. هناك الرجال يكون فوق الفرس، يكون هناك مسابقات بين الرجال فوق الفرس. نوعية تسعة عندنا، تسعة نوعيات من ايش المسابقات موجودة. Аттын үстүндө чаап баратып, аябай катуу чаап баратып, ошо менен жаа менен атып, тыйынды түшүрүп алышыңыз керек. هناك نوعية واحد يسبق بالخيل وفوق الخيل هو لازم يضرب بالكمان. بالبندقية، بايش هذا؟ Ат менен الحملة صغيرة. Ат менен чаап баратып, жерде турган тыйынды алып кетишиңиз керек. وهو فوق الراس ويأخذ هذا عملة صغيرة في الأرض يعني. Качып кетип бараткан кызды ат менен кууп барып, кучактап өөп алыш керек. ما ينفع لو. Болот, айтыш керек. Айтыш керек да, эркекчилик да. هناك عندنا في الجاهلية كان Кыз куумай дейт. قص قوماي، هذا يكون مثلا البنت شابة إذا شردت بالخيل والرجال كانوا يسبقونها، إذا وصلوا وكانوا يأخذونها يعني إلى بيتها. Күйөөгө чыгып إذا كان калган. غير متزوجة طبعا هي. Эми үйлөнбөгөн бала. يعني كان في الجاهلية. يعني هي تأخذ الخيل وتشرد وهو يلحق بها؟ نعم، يلحق به ويقبلها ويأخذها إلى بيتها وهي تكون زوجة له. خلاص، فاز بها. هذا كان يعني، أنا ما في. Аттын үстүндө туруп алып, бирин бири тартып түшүрүш керек. Эркек, эки эркек чыгып, эки жигит чыгып, бирин бири тартып түшүрүш керек аттан. هناك يكون Эгиш дейт. رجلين فوق الفرس ويكون كل واحد يأخذ على آخر، إذا ما أسقط الآخر يكون هو الفائز. هذا موجود. الرياضة. Аттын үстүндө баратып, жерде жаткан 90 килограммдык торпокту көтөрүп алып, үстүнө коюш керек. وهو يكون فوق الفرس ويأخذ من الأرض تقريبا 90 كيلو، 100 كيلو، ايش؟ يكون أنا قاعدة شيء قاعدة يأخذ على طول. يرفعها وهو فوق الخيل. يرفعها، نعم، يكون هو الفائز. Азыр кыргыз болуш кыйын. وأن يكون قرغيزا صعب جدا. Бирок бизде силердики же жукубуз көп эмес дагы, биз жегенге мүмкүнчүлүк жок да, адат болгон эмес, бирок өтө аз желет. كله عندنا قليل. Бизде жылкы аз болгондугу үчүн түшүндүрөбүз муну дейт. Бизде кыргыздар карышкырдан кийин экинчи орундабыз. ونحن في الرقم الثاني بعد الذئب في أكل اللحم، هكذا يقولون.